Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Отойди, сказал! Отойди, сказал! Ты что ты лезешь? Что делаете, ребята? Нафиг? Я тебе покажу такой игрушка. Пойдем. Такой игрушка. Мына жігіттер братты ұрып кеттір. Мына скорый чықырдық. Скорый чықырдық. Мына братты башқа чапқан, башқа пистолеттің приклаты менен. Мына братты чауып кеттір. Мына доска менен ұрған да. Қан бардығы ча. Мына балдар келіп атат, скорый келді. Мөлтіп балдардың машиналарын, тепкілеп, лобовойларын тепкілеп, мөлтіп. Bir брат айтат, ақшам да жоқ деп. Точно алған бі, жай алған емес пе білбейіз. Машинаны тартпойыз. Тарттың, лобовойларды. Ана, охранниктер, мас, Мас, шортачан, жүрет, полицейский жүрет нерде, бездействует, короче. Уже час, не ловит, ничего не делает. Все пьяные в шортах, он хромает. Барыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу кадырман кыргыз калкым, мекендештер, урматтуу жерлештер, мигрант болуп жүргөн, башка жактарда эмгектенип жүргөн мусулман бир туугандар. Өткөн күнү августтун 23-үндө Шереметова аэропортунда 3 августта болгон окуя боюнча ошол жердин күбөсүнүн алдына келип турабыз. Толук маалыматтарды силерге алып берүү максатында албетте 23 август күнү биздин таксист мекендештерибиз менен Шереметова аэропортундагы охраналардын ортосуна пикир келишпестик болуп, массовый бир мушташ болуптур. Ошол боюнча көптөгөн видеороликтер тарап кетти, бирок так бир туура бир маалымат жок болуп атат. Ошол жердин күбөсүнүн алдына келип турабыз туугандар. Алдыңкы 5 мүнөттө биз менен чогуу болуңуздар. Бардык маалыматтарды алып берүүгө биз даярбыз албетте. Негизи конфликт каяктан келип чыкты? Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, Москвада иштеп жүргөн мекендештер. Вообще эле ал жердеги биздин конфликт келип чыкканынын себеби биздин бир водитель, кыргыз водитель фотоконтролдон өтөм деп машинасын бир аз парковкадан чыгарып алып туруп сүрөткө тартып аткан жеринде охраналар ичип алып мас нетрезвый состоянияда келишкен. Нетрезвый состоянияда келип эрки биздин кыргыз баланы машинаңы ал бул жерден эмне коюп алдың деп пистолет менен угрожать этип коркуткан. Аны көргөндөн кийин жанындагы кыргыз биздин бир туугандар аны карап турган эмес, ага жардам көрсөтүп коелу деп, ажыратып коелу деп алар келгенде уже беркилер уже пистолеттерин алып чыгып алып, башка келип берки жанагы коркуткан баланы кой деп ажыраталы десе, уже алар ажыраткан балдарга секирешип ошол жерден бир баланын башын жарган, 3-4 охрана болушкан. Биздикилерден 5-6 бала болгон. Биздикилер аларды урган деле эмес, тепкен деле эмес, жөн эле ажыратып коюу максатында ошол жандарына келишкен. Бирок парковкада башка улуттагы башка адамдар деле болгон. Ошолар келип, анан ошол жерден бир баланы пистолет менен башына урган. Охраналар келип пистолеттер менен угрожать этип бир баланын башына урган. Экинчи баланы доска менен башына чаап, башын
жарып койгон. Ал бир тууганыбыз жакшы акыбалы больницада. Эми ошондой эле бүт эле жалпы кыргыз водитель болуп ошо такси кызматында иштеген бир туугандардан суранат элем, келгиле урматтуу бир туугандар, биз ынтымакта бололу, бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз. Бири-бирибизди көргөндө, көчөдө деле көргөндө бири-бирибизге мындай жакшы ысык мамиледе болуп, бири-бирибизге жардам берип, ар кандай кырсыктар болуп калат, арга жолдо жүрөбүз, көчөдө жүрөбүз, кандуу жолдо жүрөбүз. Ошого бир туугандар ошо общий эле жалпы Москвада иштеп жүргөн мекендештерге, айдоочуларга кайрылат элем. Келиңиздер, группаларга кошулуңуздар, жок болсоңуздар, бир муштумдай болуп, ошол жерде кичине бир эмебиз болуп кала турган болсо, бир кичине бир туура эмес конфликт болуп, же мындай туура эмес мындай маалыматтар болуп кала турган болсо, же жанагы может бири-бирибизге жардам көрсөтүү максатында ушу көчөдө жүрсөк дагы бири-бирибизге жардам берип турган болсок, бул өтө жакшы болот эле. Ошондой эле бул биринчи жолу эмес, ал Шереметовадагы бул уже 5-6 жолу, менин өзүмүн угушум боюнча бул 6 жолу болгон. Ошол жерде охранниктер ушундай ичип алышып, бардык бүт эле водительдерге кайрылышып, асылышып, ошо водительдерди урушуп, лобовойлорун сындырып, анан ал жерден бир балабыздын машинасына үстүнө чыгып алып секирип, ошондой жерлерде биз кичине болсо да ошондой көрүп калган болсок, же көчөдөн мындай кетип бараткан болсок, көрүп калган болсок, келип ошол бир туугандарыбызга ой деп келип, жанына келип, бир караан болуп, бир жанына келип мындай сурап койгон дагы бул өзүнчө дем болот да, өзүнчө дух болот. Ошого келиңиздер, бүт эле водительдерге, айдоочуларга, такси кызматында иштегендерге чачырабай биримдикте бололу, бир туугандар. Бөтөн элде жүрөбүз, ар кандай кырсыктар болуп кетет, ар кандай ситуация болуп кетет. Ошондой мезгилдерде бири-бирибиз менен баарлашып, бири-бирибиз менен сурашып дегендей. Мен ошол группаларга кошулам десеңиздер, ошо видеонун алдына мен өзүмдүн номеримди калтырып коем, ошо группаларга кошулуп алыңыздар. Бизде СОС деген группа бар. СОС деген ошо жардам деген. Эми кандай бир коркунуч келип аткан болсо, же бирөө жарым баягы акчасын төлөбөй жаткан болсо, келип, жанындагы балдар келип, ошол урушуп кетпеш үчүн, ошого бир коркунуч алып келбеш үчүн деп 2-3 бала келип, жанына карап, жөн эле акчасын алып берип коюш. Ошол бир туугандар эмне дейбиз, эми ошол конфликт, ошол менен мен биротоло эле ошол конфликт боюнча, Шереметовадагы конфликт боюнча бүт ошол Москвадагы өкүлчүлүк МВДга кайрылат элем. Келиңиздер, ошундай бир кырдаал болуп калган болсо, ошундай бир жерде бир кыргыз бир тууганыбыз таяк жеп калган болсо, ошолорго келип, бир аз да болсо кеңешиңиздерди берип, бир аз да болсо жардам берип, ошол жерде больницада 1-2 сутка почти жатты. Биз эч жерге заявлениясын да калтыра албадык. Бир бул отделениядан ал отделенияга жумшайт, ал отделениядан бул отделенияга жумшайт. Ошентип ал жердегилер бизди кабыл албады. Ошого МВДнын өкүлчүлүгүнөн Москва шаарындагы ошолордон өтүнөт элем. Келиңиздер, жардам бериңиздер. Ошундай кыйналып турган учурларда, ошундай бир биз ушундай бир кордук көрүп аткан болсок, кыйналып аткан болсок, силер дагы көзөмөлгө аласыңар деген ойдомун. Баарыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик. Москвада иштеп жүргөн, башка жакта иштеп жүргөн, мигрант, деги эле мигрант болуп иштеп жүргөн бир туугандарга баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кыргызстаныбызга тынч, аман баралы. Ассаламу алейкум.
болот.